Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына биз адаттагыдай эле жума сайын ушул маалда, ушул күнү сиздер менен жолугушуп турабыз дагы. Планетабызда эмне деген орчундуу окуялар, фактылар болуп жаткандыгы тууралуу сиздерге баяндап беребиз. Мына бүгүн дагы ошол мезгилибиз келип жетти. Чындыгында эле мына биз жана учкай сөз кылып кеттик. Эң эле баягы кан агып жаткан аймак Сирия болуп жаткандыгы белгилүү. Мына биз ушу планета программасы ачылгандан тартып эле бул өлкөнүн тегерегинде болуп жаткан окуялар менен сиздерди дайыма кабардар кылып турабыз. Эң эле жаманы бейкүнөө адамдардын кандары төгүлүп атат, канчалагандары качкын болуп жүрөт жана канчалагандары мына ушу жерден өздөрүнүн мамлекетинде турса дагы жашоо шарттарынан, жашоо мүмкүнчүлүктөрүнөн ажырап отурат. Мына ушул жерде дагы мамлекеттердин бири бири менен карама каршылык ачыктан ачык көрүнүп турат. Бир тарабынын ой пикир көз караштарын экинчи тарабы оң кабыл албайт дегендей да маселеге чейин келип жеткен. Мына ушул жерде үч мамлекеттердин биримдиги деп койсок болот. Бул биринчи кезекте албетте Россия, анан Турция, анан Иран мамлекети. Мына ушул үч өлкөнүн жетекчилери дайыма сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп турат. Сүйлөшүүлөрдүн темасы албетте вот ушул Сириядагы акыбал деп айтып келебиз. Анан ушул жерде дагы бир кызык нерсени эске салсак болот. Мисалы үчүн Турция бул батыштын өнүккөн өлкөлөрүнүн катарына кирет дагы. НАТО деп аталган аскердик уюмдагы өтө таасирдүү мамлекет. Бирок ошондой каршылаш сыяктанган тарапта болсо дагы бул өлкөнүн Россия жана Иран мамлекеттери менен мамилелери жылдан жылга жакшырып барат. Демек бул мунун өзү эмнени билдирет урматтуу эле көрүүчүлөр? Мунун өзү биздин мамлекетибизде мурдатан кабыл алынып калган бирикмелер, мурдатан кабыл алган ар түрдүү эрежелер азыр башка бир этапка өтүп баратат дегенди билдирип турган сыйт. Эмне кылган күндө дагы бул мамлекеттердин мындай көпчүлүк аналитиктерге жаккан жагдайы булардын аракети Сириядагы кан төгүлгөн согушту токтотууга болгон аракеттер деп айтсак туура болчудай. Азыркы учурда Россия, Иран жана Туркия маал-маалы менен жолугушуп турууну адатка айлантып баратышат. Бул жолу Путин, Эрдоган, Рохани дагы бир жолу кездешти. Күтүлгөндөй эле алар АКШдан өз аскерлерин Сириядан тезирээк чыгарып кетүүсүн талап кылышты. Үч лидердин ою боюнча бул маселенин аткарылышы Сириядагы тынчтыктын тезирээк орношуна көмөк көрсөтмөк. Сирияда ички кагылыш мурдагы жылдарга караганда кыйла эле азайып калды. Бирок өлкөнүн жалпы аймагынын айрым жерлери дале болсо тынчы жок. Маселен, Идлип аймагы сириялык каршылык көрсөткөндөрдүн акыркы таянычы болуп калды. Үч өлкөнүн лидерлери Астанадагы сүйлөшүүлөрдү улантууну колдой тургандыктарын ачык айтышууда. Туркиянын президенти Реджеп Тайып Эрдоган үч өлкөнүн бирдиктүү операциясын өткөрүүнү сунуш кылды. Ошондо гана Идлиптеги акыбал турукташат. Эң негизгиси Идлипте жашаган элдин коопсуздугу камсыз болот. Бул маселени ишке ашырыш үчүн туркиялык жана россиялык куралдуу күчтөр даярдык аракеттерин көрүп жатышат. Демек Сирияда ушул үч өлкөнүн позициясы күчөй турган болуп калды. Россия менен Белоруссия мамлекети бул ушул эң жакын мамлекеттерден деп айтсак болот. Себеби дегенде булар бир тууган эл, тили аз гана айырмаланбаса дайыма ушул абдан окшош тил. Экинчиден булардын өз ара карым катнашы Советтер Союзунун учурунда дагы, анан Советтер Союзу деген ири мамлекет талкаланып калгандан кийин дагы ар түрдүү кыйынчылыктарга карабай, ар түрдүү тоскоолдук проблемаларга карабай өтө жакшы өнүккөндөрдүн бири деп айтсак болот. Эмне деген проблемалар болуп кетчү эле буга чейин? Өзүңүздөр билесиздер, бул Белоруссия мамлекетин Лукашенко деген адам далайдан бери башкарып келет. Ал өтө оригиналдуу жетекчи десек да болот. Себеби дегенде ал өзүнүн позициясын ачыктан ачык даана так билдирген жетекчилердин бири. Жана ошондой эле ал ошол кээде ушу Россия менен өтө жакын экендигине карабай айрым бир маселелерде өзүнүн позициясын коргоп калганга да кудурети жетет.
Бирок анын өзү айткандай, баары бир биздин эң жакын мамлекетибиз Россия деп билдирет. Анан дагы аны менен болгон мамилелер Белоруссиянын, Беларусь халкынын мындан ары өсүп өнүгүп кетишинин кандайдыр бир деңгээлдеги кепилдиги деп да айтат. Чындыгында эле ушундайдыр. Анан мына жакынкы күндөрдүн ичинде эки өлкөнүн жетекчиси Путин менен Лукашенко жолукту. Эң эле кызыгы мамлекеттердин жетекчилери жолукканда кээде бир эле саатка да жолугуп калышат. Кээде бир эле күндүн ичинде ошол сүйлөшүүлөрүн бүтүрүп тарап кетишет. А бул жолу Путин менен Лукашенконун жолугушуусу 3 күнгө чейин созулду. Арасына спорт темалары дагы кошулуп кетти. Кийинки убакта, урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр жакшы билесиздер, жетекчилердин галстугу жок жолугушуусу дегендер көп болууда. Мында жана протоколдук маселелерге баш ийбей, кичине эн эркинирээк сүйлөшүп, бир топ жагдайлар, маселелер боюнча ойлорун ачык ортого салуу маселеси келип чыгат. Мына Путин менен Лукашенко жолукканда дагы мына ошондой жагдайлар арбын болду. Эң негизгиси мындан ары дагы кандай таризде өнүгөт, эки өлкөнүн биримдигине эч нерсе доо кетире албайбы деген гана суроо ачык бойдон турат. Эки президенттин бул жолку жолугушуусу адаттан тыш кырдаалда өттү. Экөө тең хоккей формаларын кийип алып, муз үстүнө чыгышты. Албетте, мындай учурда боло тургандай, Путин да, Лукашенко да дарбазага гол киргизе атышты. Анда сырткары экөө тең бийик карлуу тоого чыгып, лыжада тебишти. Албетте, спорттук оюндар эки өлкөнүн жетекчилеринин негизги маселеси эмес эле. Эки өлкөнүн жетекчилеринин сүйлөшүүлөрүнүн көңүл бура турган жагдайы президенттер алмашкандан кийин Россия менен Белоруссиянын ортосунда мамилелер кандай өнүгөт деген суроо болду. Путиндин айтымына караганда, эки мамлекеттин биригип кетиши мүмкүн эмес, бирок көп тармак боюнча интеграция абдан күчөй тургандыгы айныгыз факт. Эки өлкөнүн лидерлеринин узакка созулган жолугушуусунда мындан сырткары да көп маселелер талкууга алынды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз баардык чыгарылыштарыбызда эмес, бирок айына бир жолу дегендей айрым бир мамлекеттер жөнүндө сиздерге баяндап беребиз. Бул жолу сиздерге баяндап берчү мамлекетибиз Канада мамлекети болмокчу. Канада дегенде эле биз эмнелерди элестетебиз? Албетте, биз кыргыз эли спортко жакын элбиз. Мына кийинки убакта мурда жок болгон хоккей сыяктуу спортубуз дагы өчүп өсүп өркүндөй баштады. Бул абдан жакшы көрүнүш. Хоккей деген сөздү айтканда эле бул эң ири державанын бири Канада экендигин жакшы билебиз. Буга дүйнөнүн туш тарабындагы мыкты-мыкты хоккейчилер келип дагы дал ушул Канададан ойношуп өздөрүнүн биринчи кезекте материалдык, финансылык жашоо турмуштарын дагы оңдоп кетет. Анан Канаданын хоккейин албетте улам-улам бийиктикке көтөрүп турушат. Анан дагы Канада мамлекети десе дагы эмнени элестетишибиз мүмкүн? Бул албетте эң негизгиси территориясы абдан чоң, түндүк уюлду көздөй, түндүк муз океанын көздөй созулуп жаткан аймак десек болот. Калкы албетте башка бир ири мамлекеттерге салыштырганда абдан азыраак болушу да мүмкүн. Бул батыштын өтө ишенимдүү мамлекети деп да айтышат. Жана биз сиздерге айттык, батыш менен Россиянын, батыш менен Кытайдын ортосундагы карама каршылыктар кийинки убакта ачыктан ачык эле көрүнүп турат. Мына ушундай маселелерге келгенде Канада мамлекети батыштын позициясын өтө катуу кармагандардан. Биздин мамлекетибиздин да Канада менен байланышы күчтүү экендигин жакшы билесиздер. Албетте, ар кандай сөздөргө, ар кандай конфликттүү кырдаалдарга дагы келип жетип калган биздин Кумтөр деген генибиз бар. Мына ошол Кумтөр генин Канаданын Камека деген ген казуучу фирмасы иштетип келаткандыгын жакшы билебиз. Мына ушул Канада өлкөсүнө сапар тартмакчыбыз. Канаданын экономикасы планетадагы эң динамикалуу өнүккөндөрдүн катарында. Бир чети буга АКШнын капталында жайгашып калгандыгы да себеп болууда. Эки өлкөнүн ортосунда эркин соода жүргүзүү боюнча келишим иштейт. Туура убакта Дональд Трамп бул келишимди кайра карап чыгууну сунуш кылууда. Адегенде Канада жапайы айбандардын терисин саткан өлкө катары белгилүү эле. Дүйнөлүк экинчи согуштан кийин Канадада өнөр жайдын дүркүрөп өсүп, өнүгүүсү башталып, натыйжада жумушчу күчү көп талап
кылына баштады. Өлкөгө миграция толкуну да күч алды. Канадага дүйнөнүн көптөгөн өлкөсүнөн келип жумушка орношууну каалагандар күч алгандыгын статистика көрсөтүп турат. Борбордук Азиядан баргандардын саны да жылдан жылга көбөйүүдө. Эң күчтүү финансылык рыногу да бар Монреаль шаарында биржаларда, банктарда күчөп, башка өлкөлөр менен кадимкидей атаандаштык болуп калды. Бирок өлкө экономикасы маалымалы менен кризиске да кабылып калат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына биздин бүгүн сиздер менен жолугуп, сиздерге баяндап бере турган темаларыбызды алуучулар болду. Мен сиздерге дагы бир жолу ыраазылык билдирүү менен дагы кайрылып кетмекчимин. Сиздер бизге көп кабарлашып турасыздар, интернет аркылуу, телефон аркылуу дегендей, мындан ары да кабарлаша бериңиздер. Сиздин сунуштар сөзсүз түрдө биздин программадан орун алат деп ишендирип кетмекчимин. Саламатта калыңыздар.